Ассаламу алейкум, урматтуу достор, туугандар, урматтуу кыргыздар. Facebook'tu карасаң, ар кандай коомдогу талуулуу маселелерди талкуу жүрүп атат. Андан кызыктуу пикирлер айтылат, бирок бир өңчөй, бир беткей көп пикирлер айтылып жүрөт да. Биздин коомдо көп маселе боюнча мындай жаңылыш пикирлер бар да, жаңылыш кабыл алуу. Орусча айтканда заблуждение да. Заблуждениялар эмне? Ал эмне? Кыргызстандагы болуп жаткан көп нерселерди мындай бизде башкача элестетишет. Сырттагы, кырдаалдыдагы башкача элестетишет. Батыш деген эмне, чыгыш деген эмне, Орусия деген кандай, анын максаты кандай, Кыргызстандагы коррупциянын масштабы, көмүскө экономиканын болжолдуу масштабы, тышкы карыз жана башка ошого окшогон нерселер жөнүндө ой бөлүшөбүз. Атайын ушул боюнча мындай өзүмдүн пикиримди айтайын деп атам да. Мисалы, Кыргызстанда мындай пикир бар да. Акаев бир 2 миллиард доллар жеп кеткен, алып кеткен деген ошондой бир пикирлер жүрөт. Ушундай ушул кезге чейин айтат да, жазганда да айтат, мен барып келип интервью алып келсем да мага да көп айтчу. 2 миллиард доллардан сага да бөлүштү депчи. Ана мен мындай бир аз кызыгып, көптөн бери анализ кылып көрдүм да, эмне себептен ушул 2 миллиард деген цифра чыкты, аны ким чыгарды дегенчи. Албетте Акаевдин да өзүнүн толтура каршылаштары, оппоненттери болгон. Азыр дагы бар, азыр дагы дайыма пикирлерин айтышат. Азыр мен муну ызычуу болбош үчүн фурчканы жаап коеюн. Көп пикирлерин айтышат. Албетте Кыргызстанды тоноп кеткен, сызга отургузуп кеткен, анан колхоз-совхоздордун бардыгын талап тоноп, жеп, ичип, чөнтөгүнө салып кеткен деген түшүнүктөр жүрөт, то есть сөздөр жүрөт. Анан эгерде ошол кезде бардыгын колхоз-совхоздорду сактап калса болмок, завод фабрикаларды иштетиш керек болчу. Иштеп аткан завод фабрикалардын бардыгын тып-тыйпыл кылып токтотуп туруп, талап тоноп алып кеткен деген көз караштар дайыма айтылат да, постоянно. Айрыкча жер реформасы, жанагы колхоз-совхоздордун таратылышы боюнча көп жаңылыш пикирлер бар. Чын-чынында келгенде реалдуулук кандай эмес. Мисалы 90-жылдардагы ошол СССР, жалпы СССРдеги экономиканын, жалпы жанагы кандай десем, өндүрүштүн жалпы схемасы бардыгы бири-бирине байланган. Бир трактордун эшиги Кыргызстандан чыкса, дөңгөлөгү Белоруссиядан чыккан, дагы капоту бир жактан чыккан, ушундай кылып. Мен муну тиги Америкага келгенде түшүндүм. Көрсө булар Американын моделин алып, ошону пландык экономикада ишке ашырабыз деген экен да. Бул жакта да мисалы компаниялар бир жерде дөңгөлөк чыгарган компания бар. Ал трактордун дөңгөлөгүнөн баштап, жеңил машинанын дөңгөлөгүнө чейин чыгарат. Анан бардык компаниялар ошол дөңгөлөктөн заказ кылып алышат. Өздөрү жасашпайт анычы. Хоть ким болбосун. Анан бирөөлөр дагы бир нерсе чыгарат, фара чыгарат, допустим. Аны болсо, аны дагы заказ кылат. Ошентип анан штаттардын арасында мындай бирине жанагындай дөңгөлөктөрү тигилер буларды ташып жүргөн эмелерди көрүп калам да. Логистика боюнча дагы бир аз кызыгып көрдүм да. Аны ушул нерсени алар пландык экономиканын негизинде СССРдин убагында мындай тиги ошонун негизинде баягы түзүшүптүр да. Анан при этом бардык республикаларда жумушта орундары, завод, фабрикалар болсун деп. Бирок ал Советтер Союзу тарагандан кийин тиги эркин экономикага, жалпы капиталисттик дүйнөгө, анан кийин капиталисттик дүйнөгө, то есть жол ачылгандан кийин атаандашуу жана тиги рыноктук экономика күчүнө киргенден кийин ал биздин ошол жанагы биздеги экономика негизинен Советтер Союзундагы мындайча айтканда пландуу экономика, мамлекет башкарган пландуу экономика
атаандаштыкка туруштук бере албай өзүнөн өзү эле кыйрап калды да. Албетте көп каталар да болду. Мисалы бир каталардын бири катары мисалы завод фабрикаларда жанагы жакшы имараттар жана ангарлар, колхоз совхоздордогу жанагындай чоң кашарлар, жакшы немелер бар эле да. Ошолорду кандайдыр бир деңгээлде балким култап, убактылуу печаттап, сактап, кармап койсо, резервке мамлекеттин балансына алып койсо жакшы болот беле деген ой келет кедечи. Бирок негизинен жалпы биздин мындай баса турган жолубуз ошол эле болчу негизи. Ошол кезде батыл кадам болгону. Анан кийин ошонун баардыгын Акаев чөнтөгүнө салып алып туруп анан алып кетип калды деген пикирлер жүрөт да бүгүнкү күндөчү. Мисалы Кыргызстанда 12 миллион кой болгон. Анан ошол 12 миллион койдун баардыгын элдер жебей эле, эч ким жебей эле Акаев жеп кетти деген пикирди көп угам да. Бул дагы мындай өтө аша чапкан, анан мындай кандай десем, өтө аша чапкан, туура эмес, чектен ашкан пикир да. Бирок деген ал кандай болду? Эми баягы малды колдоно билгени дагы, колдоно албаганы дагы ошону алып алып, анан кийин ага эч кандай спрос жок, аны бакканды да билишпейт, тоют да жок, башаламан болуп калды мындай, башаламан. Внезапно баардыгына таратып бериш керек болуп калды, беришти. Анан ошо менен анткени колхоз совхоздор дотацияда отурган баардыгы. Дагы көп дотация сурап аткан. А баягы убагында тиги советтик Кыргызстанга Москвадан бөлүнүп жүргөн миллиондогон дотациянын баары токтогон. Борбордон аябай тиги Усубалиевдин убагында мисалы күтүрөп турган убакта ошондо Кыргызстанга 500 миллион рубльдин тегерегинде дотация келишкен. Элестетсеңер, ошол кезде аябай чоң акча болгон да. Ошондой дотациялар мисалы токтогон. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө кийин анан жанагы каржылоого каражат жок. Орустар өздөрү айласын таппай, элчинин өзү башын мыкчып отурат. Ал дагы айыл чарбасындагы экономикасынын баардыгын негизинен жеке менчикке берип, ошентип реформаларды баштаган. Казакстандагы баардыгы ошентип айласын таппай турганда, алар бизге жардам бермек түгүл өздөрү эптей албай турган кез болчу да. Анан ошондой акыбалда Кыргызстандын бийлиги шашылыш ошондой эптеп таратып баарын өздөрүнө берип, жоопкерчиликти элдин өзүнө жүктөш керек болгон. Максат ошол болгон да. Көптөгөн ошибкалар менен болду албетте. Ансыз болбойт. Анан тем более мындай ошол айыл чарба тармагында деле ошо реформаны жасаган адамдар деле көбү мындай тажрыйбасыз болуп калган да. Анан кийин орто звенодогу баягы эски коммунисттер, комсомолдор, партократтар, партиялык немеден өткөн эле негизинен коммунисттер ошолор эле талап кеткен. Көп жанагындай майлуу жерлерди, кашарларды, техникаларды ошолор койлордун көбүн ушинтип списание кылып эле мынтип бөлүп алып кетишкен да. Бул боюнча мындай реалдуулук негизинен ушундай. Анан 2 миллиард доллар деген каяктан чыкты? Ошо 2 миллиард доллар мындай эмне себептен 2 миллиард доллар Акаев алып кеткен деп айтышат деп мындай мен көп анализ кылып көрдүм да. Менин оюмча ошо Кыргызстандын тышкы карызы жалпы ошол кезде Акаев кетип атканда 1 миллиард 800 миллион доллар болгон. Ал эми жалпы мамлекеттик карыз 2,5 миллиард доллардын тегерегинде болуш керек эле. Ал эми тышкы карыз 1 миллиард 800 миллион доллардын тегерегинде болгон. Анын ичинен жана 500 миллион долларды 2005 жылы март айында Париж клубу Дүйнөлүк банк аркылуу келишим түзүп, Минфинден Айдар Акаев, жанагы Эмирлан Төрөмүрзаев, анан Улан Сарбанов үчөө ошондой сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, анан 500 миллион долларды кетчүү боюнча келишимге кол коюлган. Бирок ошол жанагы 500 миллион доллардын үлүшү туура келген 6 мамлекет болгон. Ошол чоң мамлекеттер. Ошол мамлекеттер менен эки тараптуу келишимди 2005 жылдын сентябрь айына чейин түзүш керек болгон да. Анан ал келишимдин баары түзүлбөй калды. Революция болуп кетти. Анан Бакиевдер келип, алар баягы бийликке отуруп, анан тандем аркы болуп, мынтип ызычуу болуп, анан бийликке отургуча не до этого болуп калган. Ошо менен баягы карыз кечилбей, Париж клубу менен түзгөн келишим жокко чыгып калган да, ишке ашпай калган. Анан ошол негизинен ушул 2 миллиард доллар деген ушундан чыккан окшойт деп ойлоп калдым да.
Албетте ошол кезде мисалы коррупция болгон, жогорку эшелондо дагы, орто эшелондо дагы, паракорлук дагы болгон. Аны эч ким тана албайт да. Бирок деген 2 миллиард доллар Кыргызстандан чыгарылып кеткен, анан тиги бу деген сөз, бул жалган, мындай ойдон чыгарылган нерсе. Чын-чынына келгенде Кыргызстанда ошол кезде деле Кыргызстанда 2 миллиард доллар деле акча бар беле, жок беле өзү белгисиз да. Анткени Кыргызстандын өзүнүн бюджети ошол кезде где-то бир 400 миллиондун тегерегинде бюджет болчу, 400 миллион доллардын тегерегинде. Анан каяктагы 2 миллиардты ким кантип чыгарып кетет? Бул өзү мындай табышмактуу маселе да. Анан бүгүнкү күнгө чейин Акаевдин убагынан, Бакиевдин убагында, анан тиги Атамбаевдин, анан кийин Жээнбековдун убагынан бүгүнкү күнгө чейинки дагы бир миф бар. Бул светтин акчасы боюнча, себестоимость боюнча убактылуу өкмөт бийликке келгенде дагы, ага чейин дагы элдин арасына оппозиция тарабынан мындай жаңылыш пикирлер айтылып жүргөн. Мисалы, Кыргызстандын электр энергиясы өндүргөндө жанагы себестоимосту 7 тыйын эле болот экен. Анан кийин аны 10 эсе кылып көбөйтүп, биздикилер 70 тыйын кылып Кыргызстанда байып аптыр, бир мафиялык топтор. Анан кийин ошо менен ал тиги ошону арзандатса болот экен, жок дегенде 30 тыйын, 40 тыйынга түшүрсө болот экен деген сыяктуу популисттер, мамлекеттин кызыкчылыгына каршы иштеген популист саясатчылар, же болбосо бийликке келгиси келген саясатчылар ошондой тиги үгүт маалыматтарды жүргүзүшкөн да. Ошонун негизинде алар элдин колдоосуна кандайдыр бир деңгээлде ээ болушту. Мисалы, Алмазбек Атамбаевдар дагы убактылуу өкмөттө негизинен ушул позицияны карманганда, чын-чынына келгенде Кыргызстандагы светтин басы бул дүйнөдөгү эң арзан тарифтердин бири. Анан кийин 70 тыйындык тариф, 77 тыйын бүгүн канча болуп калды бул кезде? Мындай аз эле да. Андай тариф эч жерде жок дүйнөдө, эч жерде жок да. Анан кийин бул өзүн өзү актабайт, чын-чынына келгенде. Анан кийин ушул свет тармагындагы коррупцияны жойсо эле баардыгы сонун болот экен, анан бүт оңдолуп калат экен деген дагы бир мифтер жүрөт да. Мунун баардыгы калп. Андай анчалык масштабта көмүскөдө, светте, электр энергия тармагында анчалык масштабта акча жок. Тескерисинче, ошол жанагы популисттер келгенден кийин алар электр тармагындагы жанагы чыгарышалар, мисалы, Кыргызстан элге кеткен чыгаша көп дагы, киреше аз эле төлөйт. Мисалы, бир сомдук, 1,5 сомдук же 1 сомдук тарифти эл болсо 77 тыйындан 70 тыйындан алып атат да. Анан ар жакта 30% примерно 30% нар жакта дефицит бар да. Ал дефицитти кантип жабат? Дефицитти эл аралык уюмдардан карыз сурайт. Баягы эле жаман көргөн Батышка барып акча сурайт, Дүйнөлүк банктан акча сурайт, МВФтан акча сурайт. Ушинтип биринин шапкасын бирине кийгизип, мынтип жаап келишкен да. Бүгүнкү күндө дагы мына ушул, то есть тарифти көтөрүү маселеси турат да. Ушундай проблема турат. Бул жерде, то есть мындай канчалык ошо жердеги свет тармагында иштеген, электр тармагында иштеген бир 200 чиновникти катарынан камап таштасаң дагычы, миллиарддаган акча ошо жерден ортодон пайда болбойт, чыкпайт, андай акча жок. Андай акча жок да, чын-чынына келгенде. Андан кийин дагы мындай пикирлер бар. Кыргызстанда коррупциялердин баардыгын кустурсаң, Кыргызстандын тышкы карызын төлөп койсо болот дейт. Балким кандайдыр бир бөлүгүн төлөсө болот, балким бир 200 миллион долларга чейин сыкса болот. Анан кийин 200 миллион долларга чейин сыгып төлөтсө болот. Анын отдачасы кандай болот? Кустуризациянын аркасы. Мына бүгүнкү күндө болгон бизнесмен салык төлөп анча-мынча бир иш кылып атканын баардыгы тыш тарапка качып кетип атышат. Эмне себептен? Анткени
ал кустуризациянын обратный эффекти болот. Албетте арасында уурдап байыгандар бар, кээ бирлери частично бийлик менен ымала кылып анан кийин бизнесин өркүндөткөндөр бар, олигархтар, коррупционер олигархтар бар. Анан ушунун баардыгы кошкондо баардыгын алып эле бир тараптуу эле алып туруп, мисалы апарып туруп камай берсең бир күнү баардыгы качат да. Бул жерде бизнес кылган опасный экен, кой андан көрө сыртка чыгарып кетейин деп ошентип анан кача берет. Бул деген экономиканы барып чөгөлөтөт. Анткени бизнес жок болсо, бизнес качса, инвестиция келбесе, ал өлкөдөгү экономика эч качан алдыга жылбайт. А экономика алдыга жылбаса, элдин жашоосу оңолбойт. Анан мисалы бүгүнкү күндө жанагы ККН деген тиги кассалык аппараттар боюнча кирип атпайбы? Ошол боюнча пикетке чыгып, нааразы болуп чыгып атышат. Балким ал жерде жанагындай бир мүчүлүштүктөр бар. Балким кедейлерге өтө жанагындай орто төмөнкү катмардагы майда ишкерлерге өтө басым кылып, өтө кысым кыла турган бир механизмдер кирип калган. Аны доработка кылып, иштеп чыгып, кайра неме кылса болот. Бирок деген акыры экономиканы иретке келтириш үчүн бул чечим, бул аракет сөзсүз ишке ашыш керек да. Ансыз болбойт. Анан кийин азыр мына игорный бизнес, то есть казино боюнча пикир чыкканда эле казино болбойт. Бул харам деди, да, харам казино. Тиги казинодон башка деле харам нерселер көп, баардыгы эле мындай иш жүзүндө болуп атат. Мисалы арак сатып атат, тамеки сатып атат, насыбай сатып атат, бир топ мындай колбасалар сатып атат, тиги чочконун эти жана башкалар. Аларды деле баарын тыйып берсек, анда бул диний көз караштан эле алып эле анан биз Кыргызстанда ушундай экономиканы тиги ошо диний маселеге апарып ыктап такап тиги алып бара берсек, анда аркасы жакшы болбойт да. Биз светтик мамлекетпиз. Бул жерде анан муфтият эмнеге унчукпайт, дегенде мындай деген пикирди дагы бул дагы өтө аша чапкан пикир. Анткени Кыргызстан светтик мамлекет. Анын экономикасын кандай болот, анын жалпы жарандар жана мамлекет чечет да, муфтият чечпейт. Муфтияттан тышкары Кыргызстанда дагы бир топ башка диндер бар, диний конфессиялар бар. Алар дагы эч кимиси мамлекеттин ишине килигишпей, өзүнүн окатын кылып, ибадатын кылып, тирилигин кылыш керек. Анан ошол эле учурда кече Мавлиян Аскарбеков айтып калыптыр, жанагы эме дейт да, мисалы уран боюнча каршылыктар болуп атат, уранды иштетиш керек болчу деп атат. Бирок бул бир аз мындай туура эмеспи деп ойлойм. Анткени эмне себептен дегенде, Кыргызстанда экономика мындай экологиялык кызыкчылыктарды эске алып, Кыргызстандын экологиялык абалын эске алып туруп, анан жасалыш керек деп ойлойм да. Жашыл экономика болсо жакшы болмок. Анткени урандын зыяны жана экологиялык зыяны бул адамдарга чындап эле коркунуч жаратат. Ошондуктан ал маселеде өтө этият болуш керек. Бирок деген Кыргызстанда эми болгон экономикага каражат алып келе турган нерселердин баардыгын акыры мындай жасаш керек болот да. Кыргызстандын экономикасын көтөрүш үчүн баардык аракеттерди кылыш керек болот. Анан биз эгерде мамлекет катары өнүгөбүз десек, ушундай мифтерге ишенбей, анан кийин жанагындай тиги эптеле мисалы бир топтор бийликке келди, жанагындай популисттик кадамдары менен, мисалы мен ачык айтканда, мисалы Атамбаевдин бийлиги деле ошентип келген, Бакиевдин бийлиги деле ошентип келген, ошондой популисттик урандардын аркасы менен келген. Биз мына Кыргызстан мынтип атат, антип атат, биз келсек моундай кылабыз деп туруп. Бирок андай кыла алышкан жок, кыла албайт, анткени реалдуулук башка да. Анан кийин Атамбаевдер келди, анан кийин бүгүнкү бийлик келди, Жапаровдор. Бар эле ошол эсиңерде болсо, ошол 2020-жылы мисалы Мекенчил партиясынын азыркы Садыр Жапаровдун тиги башкарган партиясы бар эле, Мекенчил партиясы. Ошонун агитациясында мисалы Бакыт Аманбаев деген агабыз азыр учурда АКШда элчи болуп жүрөт. Ошол киши айтып атат,
мына мекенчил партиясы вот мына бүгүнкү күндө светтин баасы өзү себестоимосту 7 тыйындан эле, муну болсо тиги мафиялар алып туруп анан 77 тыйындан элге сатып, андан 700 киловаттан ашканын 2 сом 16 тыйындан кылып сатып атат. Мунун баарына биз жоёбуз. Силердин кызыкчылыгыңарды эске алып, светтин баасын арзандатабыз деп күпүлөп элдин алдына кандайдыр бир чакырык жасап атканын шайлоодун алдында көргөм 2020-жылы. Бирок мына ошол команда Бактыбек Аманбаев өзү элчи болуп жүрөт, бирок жалпыдан алганда ошол команда келди да бийликкечи. Келди, Сооронбай Жээнбеков кетти, булар келди. Келгенде ошондой бекен же жок бекен биз дагы бир жолу көрдүк. Андай эмес экен. Андай тиги свет тармагында дагы антип көрүп неме минтип ашып ташып аткан акча жок экен. Бажы тармагында балким кандайдыр бир акчалар канча бир процент сол жакка тияк кетип атышы мүмкүн, бирок ал деле өтө деле көп акча эмес. Ал акча деле мындай алып эле баягы Кыргызстанда тиги акчага, долларга көмүп сала албайт. То есть бул жерде мындай көп нерсени мындай шашпай, кандай десем, эмоциясыз, анан кийин трезвый мындай акыл эс менен, мындай салкын кандуулук менен анализ кылып, анан кийин жыйынтык чыгарыш керек да. Ошол эле ушуга окшогон эле көз караш. Мисалы, Бишкекте тиги маршрутканын баасын көтөргөндө чыгат даймачы. Маршрутканын баасын кымбаттатып бериптир, акмактар тигинде мындай деп 15 сомго көтөрө албай жүрөт. Эми элестетсеңер, 2004-жылы мен шаарга жаңы келип окууга кирип атканда, андан бери канча жыл өттү? Мисалы 18 жыл өттүр. 2004-жылда жылы маршруттун баасы 5 сом болчу. 5 сом. Ошол кезде 5 сомдун күчү кандай эле? Анан бүгүнкү күндөгү мисалы 15 сомдун күчү кандай? Өзүңөр салыштырсаңар, андан бери канча инфляция болду, канчалаган кымбатчылык болду, жана башкалар болду. Маршруттун баасы араң эле ошол жана канча 15 сомго көтөрүлдү. Эми бул деген бул кордук да. Алардын кеткен расходтору, алардын жашоосу, аркы беркиси, аны ким эметет? Ага ким жооп берет? Ким аларга да мындай тиги үй бүлөсүн бакканга стимул керек да. Көп маршруттарды арендага алып, анан арендасын да төлөп, анан кийин өздөрүнө эптеп акча арттырып, анан күнүмдүк оокаттатын ашынан ашпаган маршрутниктер бүгүнкү күндө толтура да. То есть баа көтөргөнгө келгенде эле бизде ушундай бир эмелер чыгат да. Аябай ызы чуу кылып көтөрүп, проблема кылып, ой тигинде мындай деп кыйкырып чыгышат да. Ошол эле учурда калктын бир определенный бир проценти акчаны, каражатты той топурга, кафе, ресторанга ушундай суудай коротот, ушунчалык коротот. Анан кийин эле маршруткага 20 сом төлө десең, 20 сом көтөрүш керектиги бул десең, ой 20 сомдучу деп кыйкырып чыгышат. Мындай дагы бул эми мунун баардыгы биздин жанагы социалисттик коомдон, баягы Советтер Союзунун социализминде, бул башкача социализм болгон. Ошол мамлекеттик пландык экономиканын убагында жашап, ошого көнүп, анан кийин мамлекеттин айдагына көнүп, анан тиги басканын айдаган жагына басып, анан при этом баягы көп нерсеге мындай бекер болгонуна, анда деле жараткан эмес, бирок көп нерселер бекер болгон да. Анткени элдин баары мамлекетке иштешкен да. Анан ошонун эсебинен алар тиги анча-мынча нерселердин бекер кылып, анан жакшы мындай көздөрүнө жакшы көрүнгөн да мамлекетчи. Анан бүгүнкү күндө ошол психологияга көнүп калган кыргыздар котчуштап акча табатса деле төлөгүсү келбейт да. Ушул жакка келгенде, мисалы светтин акчасына келгенде төлөгүсү келбейт. Бирок единицаны заранее предоплата кылып саласыңбы? Саласың. Ошол мындай эсептеп көргөндө, ошол единицанын акчасы светтин акчасына караганда бир канча эсе көп болуп калышы мүмкүн да. Свет деген сага үйдө электр энергия, сага жарык болот, сенин тамагыңды бышырат, сенин чайыңды кайнатат, сенин сууңду ысытат. То есть ушундай бир маанилүү нерселерге келгенде төлөгүсү келбей тырышып калат да. То есть ушундай бир дагы коомдо мындай ушундай бир эмелер бар.
Анан ушул жанагы мифтер бар, ошол мифтерди жанагы популисттер жөн айтып келет. Мисалы ушул Бакиевтер бийликке келгенде ушундай Акаевди жамандап, мондай Кыргызстан монтип өнүк албай атат. Светте мафия бар, тиякта мафия бар, мунун баарын тазалаш керек деп бийликке келишкен да. Бирок алар тазалай алган жок, анткени ал жерде тазалай турганда эчтеке жок. Андан кийин Атамбаевтар Бакиевтерди жамандап, ушундай Кыргызстан ушундай, булар өнүктүрүш үчүн мындай кылыш керек, Светтин наркы, өздүк наркы 7 тыйын эле болот деп алдап туруп алар дагы бийликке келди. Бийликке келгенден андай арзандатты алган жок. Анткени арзандатканга мүмкүнчүлүк дагы, ал жерде резерв дагы эчтеке да жок да, чын-чынына келгенде. Ошол жерде Светтин жана обслуживаниясына да жетпейт ошол элдин төлөгөн акчасычы. Анан кийин кайра тескерисинче Светтин баасы, мисалы Бакиевтер 1,5 сомго көтөрөбүз дегенде ызы чуу кылып чыккан да, кийинчи Атамбаев келди дагы 77 тыйындан 700 киловаттка чейин, 700 киловаттан ашкандан кийин 2 сом 16 тыйындан деп, бул жеке адамдарга, жанагы өндүрүштөргө жана бизнеске эмес, жеке адамдарга ошондой тарифтер коюлду. Анткени ал турмуштун зарылчылыгы болчу. Ал да зарыл ошол нерсени, то есть кылыш керек болчу да. Болгон алар бийликке келердин алдында алдашкан да. Ошондой эле ыкма менен Садыр Жапаровдун бийлиги дагы бүгүнкү күндө келди. Анан бүгүнкү күндө кайра андай эмес туугандар, биз эми шайлоо алдында ушинтип айтып койдук эле, на самом деле андай эмес деп айта албай жүрүшөт да азырчы. Светтин баасын көтөрө албай атат, бирок көтөрүш керек, необходимость. Анан кийин бүгүнкү күндө ушул эле ыргак менен бүгүнкү күндөгү оппозициялык маанайда, мисалы бүгүнкү бийликти жактырбагандар дагы ошол эле инерция менен, ошол эле ыкма менен баягы дискредитация кылуу, анан эптеп ошол аркылуу бийликке келсек деген мындай аракеттер бар. Көп эле мындай аттуу баштуу инсандар эми терс пикирлерди айтып берет. Чын-чынына келгенде мамлекет, мисалы мен мамлекетчил адаммын да, биринчи кезекте мамлекеттин кызыкчылыгы мен үчүн мисалы жогору турат. Эшматтын бийлиги, Ташматтын бийлиги келет, кетет, там Акаев кетти, Акаевтан кийин Бакиев келди, Бакиев кетти, андан кийин убактылуу өкмөт келди, Атамбаев келди, андан кийин Сооронбай Жээнбеков келди, анан кийин Садыр Жапаровдор келди, анан булар кетет, дагы башкалар келет да, мисалычы убагында. Бирок деген мамлекет калат да, мамлекеттин базасын, мамлекеттин экономикасын чыңдаш керек. Көп нерсени чыңдаш үчүн, мисалы армияны күчтөш керек, чегараны кайтарыш керек, аркы берки дейбиз. Балдарга жакшы билим бериш керек. Саламаттык сактоо тармагын, социалдык коргоо тармагын бардыгын чыңдаш керек, жакшыртыш керек. Ал үчүн акчаны каяктан табабыз? Экономиканы иштетиш керек. Экономиканы иштетиш үчүн казино болсо, казиносуна уруксат бериш керек. Туризм болсо, ага жол ачыш керек. Бизнес бирөө алып келип туруп отель курам десе, ага жол ачыш керек. Туристтер келем десе, айланып кетейин деп, аларды эле күлүп жайнап тосуп алыш керек. Анан кийин 10 000 пакистанец келип биз турист болуп 2 жума жүрүп койсо, өкүрүп бакырып, аларды шылдыңдап, кыйкырып өкүрүп, ызы чуу кылып, сабап отурсак, биз эч качан анда экономикабызды көтөрө албайбыз. Кыргызстан көп нерсеге даяр болуш керек. Көп мифтерге ишенүүдөн арылыш керек да. Мисалы бүгүнкү күндө мына ошол Акылбек Жапаровдун көп жанагы көтөрүп аткан маселелери, анан кийин өкмөттүн мындай аракеттери, көп аракеттер бар. Ошол нерселерди мисалы колдош керек да. Эртеңки күнү башка бийлик келгенде чараларды жарыяласа, мен ошолорду да мамлекетти чыңдаш үчүн мамлекеттүүлүктү жактаган көз караш керек да. Мамлекеттин кызыкчылыгы дегендер албетте биз экономиканы кантип чыңдайбыз, элдин социалдык абалын жакшыртыш үчүн эмне кылыш керек дегенде, албетте экономиканы биринчи кезекте көтөрүш керек дейсиң да. Экономиканы көтөрүш үчүн жана популярдык эмес чечимдерге барыш керек. Анан казино десең ал болбосо, ККМ аркылуу салык чогултабыз, баарын фиксировать этебиз десек, ага болбосо, тигиге болбосо, буга болбосо, анда баягы жыртык ыштаныбызды кийип эле, баягыдай болуп эле жүрүп чимкирибизди агызып жүрө эле анда дагы делечи. Ушундай мындай ичимде мындай бир көп нерселерди, анализдерди силер менен бөлүшкүм келди да, урматтуу достор. Анча мынча эмоцияга алдырсам кечирим сурайм. Анан могу жерде бир эки комментарийлер жүрөт. Так,
мындай жабык купуя мекемелердин болушунун өзү опурталдуу эмеспи? Ал мекемелердин ичинде эмнелер болот? Кыргызга мамлекеттүүлүккө каршы иштер болушу элбей, жүрбөй, билбейби? Эгерде казинонун аймагы деп 15 гектар жана калса 100 гектар жерлерди кыргыз кирбей турган аймак кылып бир балеге туш болбойбузбу? Эми кыргызга каршы бир нерсе кыла турган болсо бирөө жерин бизде спецслужба деген бар, тиги улуттук коопсуздук кызматы деген бар, жана башкалар мамлекеттик тиги укук коргоо органдары деген бар. Ошолор тартипке келтирет, ошолор деген тиги чалгындоо иштерин жүргүзөт, ошонун негизинде бир чараларды көрөт. Алар ошолордун эмеси, ошолордун милдети, жумушу да. Анан кийин бүгүнкү күндө так көзүңдү алайпай туруп тракты жакшы айда дейт. Урматтуу Фархат Сагынбаев, сиз менден улуспу, кичүүсүзбү билбейм. Көзүмдү алайтпай эле жакшынакай эле өзүмдүн пикиримди айтып атам. Анан адамга асылардан мурда тракты кандай айдашымды ал өзүм жакшы билем. Анткени бул иштин профессионалымын мен. Анан сиз адамга асылардан мурда ошол жазган сөзүңүздү катасыз, грамматикалык жактан так жазганды үйрөнсөңүз жакшы болмок. Assalamu alaikum. Жапаровдун командасы жок, пиарщик эрки жок, чет эл экен. Себеби баш мыйзамды өзгөртүп, кумтөрдү алды, ККМ аппарат койду. Казино ачылды, 2 жыл жакында болот. Кана завод, фабрика ким тоскоол болуп жатат? Жапаровго өнүктүрбөгөнгө кимдерди камады, кимдерди кустурду, канча кусту, баары жалган, өнүгүү болгон 1 жылда сезилмек. Кудайга шүгүр, эл өзүн багып жатат. Эң туура пикир. Ошол колунда бийлиги бар, мүмкүнчүлүгү бар, бирок тилекке каршы ошол кандайдыр бир жетеленме сапатыбы жана башкасыбы же бирок кандайдыр бир көп нерселерден аксап атат. Балким тажрыйбасы жоктугу. Анан завод фабрикалар гана дегенде, завод фабриканы бизде мындай жаңылыш пикир бар да, мамлекет завод фабрика ачат депчи. Мамлекет ачпайт завод фабриканы. Завод фабриканы, ишканаларды элдин зарылчылыгына жараша, Кыргызстанда жашаган элдин зарылчылыгына жараша, же болбосо кандайдыр бир потребностька жараша инвесторлор келип акча салып өздөрү курат. Анан инвестор келип акчасын жөн эле салып коюп эле отура бербейт да. Ал деген ошол жерден прибыль таап, пайда таап, анан ошон менен бирге элди жумуш менен камсыз кылат адамдарды. Анан тиги мамлекетке салык төлөйт. Мына ушундай иштерди жасайт. Муну жеке адамдар жасаш керек да. Инвестор келиш үчүн эмне болуш керек? Соттук укуктук реформа болуш керек. Ал соттук укуктук реформа тилекке каршы Кыргызстанда жок. Ишке ашпай жатат. Бизде эле эмес, жада калса Грузияда дагы, Украинада дагы ишке ашпай жатат бул маселечи. Мындай өтө кыйын экен да сотторду көз карандысыз кылышчы. Анан тиги мыйзам иштеш керек. Сот реформасы болуш керек. Ошол жерде бир нерсе болсо, эртең сот аркылуу укугумду коргойм деп инвестор коркпой келет. Эгерде тиги каалаганын киргизип, каалаганын чыгарып, каалаганын тартып ала турган коркунучтуу система болсо, ал жерге инвестиция келбейт. Ошондо канчалык тиги башы менен жер кызса дагы инвестор келбейт. Инвестор келбегенден кийин завод фабрикалар дагы курулбайт, эчтеке курулбайт да. Анан завод фабрикаларды мамлекет салат деген түшүнүктөн таптакыр алыс болуш керек да. Аны мамлекет салбайт. Бизде пландуу экономика эмес, СССР эмес, жок, ал СССР уже жок. СССРди вообще мечтать этпегиле уже. Өттү, кетти, болду. Аркаңарды кылчай бербегиле, жапжаш эле болгондо да мындай. Менден бир 10-15 жаш кичүү балдар дагычы. Мындет да Советтер Союзу ушундай сонун болгон тигинде мындай деп эле багы өздөрү көрүп жүргөндөй, тим эле өздөрү ошо доордо жашап келгендей айтышат. Ата-энелеринин жанагы тамшанып сүйлөгөн, эстегендерин, ностальгияларын, балким алар жаш кезин эстеп ушинтип айтса, ошону балдары болсо көрүп алып турган, укмуш болгон, сонун болгон дейт. СССРде жакшы жагы да болгон, жаман да жагы да болгон. Бирок биз Кудайга шүгүр эгемен болдук, эркин мамлекет болдук, көз карандысыздыкты алдык бүгүнкү күндө. Ошону өнүктүрүп, ошону көздүн карегинде сакташыбыз керек, алдыга умтулушубуз керек. Биздин мамлекет бардыгыбыздын эң башкы байлыгыбыз бул мамлекет жана анын эгемендүүлүгү, колубуздагы эркиндик. Ошол Кыргызстанда экономика, то есть капиталисттик экономика иштеп атат бүгүнкү күндө. Биз ошого ыга алышыбыз керек. Анан кийин дагы мындай пикир бар да, эл өзүн өзү багып жатат дейт. Эл өзүн, элди мамлекет бакпайт.
эл өзүн өзү багат. Мисалы Америка Кошмо Штаттарында дагы эл өзүн өзү багат, эл салык төлөйт, анан ошол бизди баягы мамлекет коргосун, бизге билим берүү жана аркы беркилерди, тышкы саясатты баарын уюштурсун деп туруп, өзүнүн өкүлдөрүн шайлап, анан мамлекеттик түзүлүштү салык менен кармайт. То есть бул деген тиги мамлекеттин түзүлүшүндөгү жалпы эреже ушундай. Анан бизде мындай да, ошол Советтер Союзунда болгону, баягы Советтер Союзунда адамдарды мамлекет ар бир күнүмдүк жашоосуна чейин кийлигишип, тиги ишке чыгарып, малайдай кылып иштетип, анан кичине колуна тыйын берип, анча-мынча тиги эс алдырып, анча-мынча пособие берип туруп, анан кийин минтип жана итке сөгүр кыткандай кылып туруп башкарганда, ошого көнүп калган көп көз караштар бүгүнкү күндө дагы деле мамлекет бизди багыш керек дейт. Мамлекет силерди бакпайт. Мамлекет эч жерде жарандарын бакпайт. Болгону жарандарына мындай жашоого ыңгайлуу шарттарды түзүп берет. Ал кандай? Аны эмненин негизинде түзүп берет? Аны ошол жарандардын берген айлыгына, то есть төлөгөн салыгына жараша, ошонун негизинде түзүп берет. Мисалы жолго салык төлөйсүң, машинага салык төлөйсүң, аны менен жолдоруңду оңдоп берет. Тиги кандайдыр бир страховкаларды тиги буларды аласың, ошонун негизинде страховый компаниялар аркылуу сага тиги жанандай бир эмелерди түзүп берет, шарттарды түзүп берет да. Анан медицина менен камсыз кылат, анын баарына төлөйсүң. Капиталисттик мамлекеттерде жалпы түзүлүш багыт ошондой да. Эч жерде, мисалы Америкада жакшы медицина бар, бирок ошол медицинанын баасы канчалык? Билесиңерби? Мисалы Америкада 10 мүнөттүн ичинде сен кокус жыгылып калсаң, бир нерсе болуп калсаң, 10 мүнөттүн ичинде максимум бул жерге пожарный, полиция, анан кийин тиги медицина сага келет. Бирок деген ошонун аркасы менен ал жерден сага сенин страховкаңан страховка төлөйсүң да, ошонун негизинде ошол расходторду жабат. Эгерде страховкаң болбосо, бир неме чакырдыңбы? Мисалы, пожарный чакырдыңбы? Жаңылбасам бир 1800дөн 3000 долларга чейин. Бир жолу скорый чакырдыңбы? Скорыйдын келгени $800. Мурда ошондой болчу. Азыр баасы өзгөрсө керек. Полиция бекер келет. Мына ушундай да. Анан Кыргызстандан келген бир байке айткан мага, давлениямды ченет коеюн деп минтип кире калып эле тиги больницага кирип эле анан давлениямды ченетип анан кеткем дейт. Анан үйгө жана медицинанын акчасы келиптир дейт. Карасам $1000 экен дейт. Давленияңды ченеткен келе да. То есть сапаттуу медицина, жакшы тейлөө, мунун баардыгы акча турат. Түркияда да ошондой, баардык жерде ошондой да. Болгону ошону мамлекет мындай элдерге оор тийбей турган кылып, кандайдыр бир страховканы төлөтүп, анан кийин аларга бир мындай жакшы шарттарды түзүп, ыңгайлуу схемаларды түзүп берсе, мындай ошол аркылуу анан безболезненно мындай азыраак кыйналып элдер, бирок төлөп, анан убагында жакшы медициналык камсыздоо ала турган, камкордук көрө турган мындай аракеттер болуш керек да. Ошол нерселерди мамлекет жакшы уюштуруп бере албай атат. Бирок деген мамлекетти өзөгүн түзгөн эл өзүн өзү багат. Өзүн өзү бакмак түгүл, өзүнүн курсагын тойгузган башка, андан тышкары ошол жашаган мамлекеттин кармаганга, территориясын тиги чегарасын чыңдаганга, социалдык абалын чыңдаганга, жана башкалардын баардыгын неметкенге, арасында кедей кембагал болот, арасында майыптар болот, кары картаңдар болот. Ошолордун баардыгын, ошолорго жөлөк пул, аркы беркилерди, пенсияларды бергенге эл салык төлөйт. Ошол салыктын негизинде анан кийин тиги мамлекеттик түзүлүш, баардыгы жалпы мамлекеттин структурасы бар, жалпы камсыз болот. Ал эми мамлекеттин башында турган адамдар ошол жалпы элдин наемниктери да. То есть эл наемник кылып жалдаган алардычы. То есть ушундай да, ушуну элементарный эле мындай бул баарына түшүнүктүү эле нерсе. Ким орто мектепте окуса, мектепти бүтсө, ошол мектепте окуп атканда дагы ошол тиги 11-класстыкты бүткөнгө чейин окутулат бул баардык нерселерчи. Бирок көңүл бурса, мисалы бул белгилүү болот да, эч кандай тиги секрети же өзүнчө немеси жок. Анан ушу көп угам да, дайыма ушу тиги дайыма ушинтип тиги эметет да,
дайыма ушу биз мамлекет өзүн өзү багып атат, мамлекет өзүн өзү багып атат депчи. Мамлекет өзүн өзү дагы багат, то есть эме эл өзүн өзү багат, андан тышкары мамлекетке салык төлөш керек. Анан ошол салык төлөйсүң, соцфонд төлөйсүң, аркы берки кыласың. Анан төлөгөндөн кийин ошол тиги сен мисалы карылыкка ошол жана накапливать этет, баары чогултат. Анан кийин карыганда ошого жараша пенсияга чыгасың, мамлекет сага баягы жаш кезде төлөгөн акчаңдын эсебинен пенсияларды төлөп берип турат. Мына ушундай баардык дүйнө жүзү боюнча ушундай да. Эч ким мамлекеттин жарандарын жаткызып алып, ме жата бер, сен мен сага тиги мен жата бер, мына баардыгын неметейин тигиндей мындай деп төлөбөйт эч ким. Болгону мисалы Америкага окшогон чоң бай мамлекеттер жанагындай калктын аялуу катмары деп жанагындай ишсиздерге, жумушсуздарга, аркы беркилерге, майыптарга жөлөк бул аркы беркилерди төлөп кандайдыр бир программа поддержкалерди көп уюштурганда, бирок ошол нерседен пайдаланып көп мисалы бир топ адамдар коомдун бир определенный бир катмары атайын пособияларды алыш үчүн анан жумуш тапкан жокмун, анан кыйналып атам аркы берки деп ушинтип анан мамлекеттен тиги акча соруп отура бергиси келет да. Жалпы жөнүнөн келгенде ар бир жаран өзүн өзү багууга, андан тышкары мамлекетке салык төлөөгө милдеттүү. Ошол салыгын эсебинен мамлекет жалпы ар бир жаранга тиешелүү жана услугаларды жасайт. Жалпы жонунан мындай түшүндүрө алдым деп ойлойм. Көбүрөөк айтып койсом кечирим сурайм. Так, менин жеке оюм Садыр Жапаров заложник болуп калгандай. Кимдерге билбейм, хан адам айткан сөзү менен кылган жумушу дал келиш керек. Бир айткан сөзүнө даже ошол күнү артка кайтып жатат дейт. Бир нерсени туура айтыш керек, бир нерсени туура айтыш керек. Инвесторду мамлекет тартыш керек. Мисалы бизде койдун жүндөрү талаада төгүлүп жатат. Уй жылкы койдун терилери эч нерсеге жарабай жатат. Демек жүн тери иштерге иштете турган ишканаларды ачса кандай сонун болмок. Жок, ошонун баардыгычы мамлекет инвесторлорду тартпайт. Мамлекет инвесторлорго келгенге жакшы шарттарды түзүп берет. Ал ошол мыйзамдык база жана башкалар шарттар инвестор өзүн өзү сот аркылуу адилеттүүлүк таап коргоп, эртең окус бирөө жарым аны алдап кетсе, ошол нерсени акчасын кайтара алгандай, же болбосо тиги чыгаша тартса, ошо чыгымын мамлекет төлөп бере тургандай, жоопкерчилик ала тургандай, коопсуздугун камсыз кыла тургандай тиги шарттарды талап кылат инвесторлорчу. Жалпы анан ошол инвестиционный климат ошого жараша түзүлөт. Анан ошол мамлекетке инвесторлор барат. Мына мен тиги муну мамлекетке инвестиция салам деп туруп барат да. Анан ошолор жанагы тиги жүндөрдү иштете турган заводду дагы башкалардын баардыгын ошолор келип тиги жүргүзөт да. Эгер мамлекетте тиги бандиттик башкаруу болсо, анан кийин укук коргоо органдары дагы, милициясы да, ГКНБсы дагы, тиягынан тиги фин полициясы дагы туш тарабынан эле төбөсү көрүнгөн эле бир көбүрөөк акчасы бар бизнесмендерди четинен апарып эле сурак алып эле анан кийин кайра кой берип эле ушинте берсе, анда ал мамлекетке эч ким келбейт. Мамлекетке, то есть элементардык ошол жанагындай бир шарт болуш керек инвесторлорго. Ал шарт ошол жанагы неменин тиги сот адилеттүүлүгү, мыйзамдардын иштеши. Анан кийин ошол тиги мыйзамдын алдында баардыгы бирдей болушу, то есть ошол. Анан ошол кызыкчылыктарды, инвесторлордун укугун, кызыкчылыктарын коргой турган шарттар болуш керек. Ошондо келет. Азыркы бийлик мына мен жеке президент барып, мына мен жеке өзүм сени гарантия берем сага, кел мага десе да келбейт. Анткени президент өзү гарантия берсе, ал жерде мыйзам иштебесе, аякай зачем мага бар дейт да. Эртең ал кокус президент бийликтен кетип калса, бир нерсе болсо, мен кимге таянам андан кийин? Талаада каламбы? Дагы бир бандит келип алып, башка бир бандит келип алып, бир эртең мени давай деп камап таштаса, же капиталымды тартып алса, мен каяка барам дейт да. То есть ушундай ой келет да. Даже жада калса, мен мисалы мен дагы бир определенный акча Кыргызстанга инвестиция кылып салгым да келбейт да. Недвижимостька да салгым келбейт. Башка жактага дагы көп салгым келбейт. Анткени чочуркайм, эртең эмне болот депчи. Мен үчүн деле мындай көп маселе бүдөмүк дагы делечи. Инвестиция келиш үчүн эң жөнөкөй элементардуу шарттар түзүлүш керек. Америкадагы жогорку соттун аборт боюнча чечимине көз карашыңыз кандай? Эми ал боюнча бүгүнкү күндө талкуулар болуп атат. Бирок эгерде мисалы ошол аборт боюнча
тыюу кандайдыр бир деңгээлде мисалы мамлекет тыюу салса, эртең ага баары бир альтернативалар табылат. Бүгүнкү күндө мындай пикирлер болуп атат. Ошол эле тиги медицина туризми катуу өнүгөт, аборт боюнча туризм катуу өнүгөт. Анткени башка мамлекеттерде ошо абортко аркы беркиге уруксат берилген мамлекеттер көп. Ошол жака барып жасатып келет деп атат. Биринчиден, экинчиден ошол жана аборт кылуунун сапаты төмөндөйт. Жанагындай жашыруун, подпольный, анан кийин жаман шарттарда аборт кылган медициналык мекемелер пайда болот. Анан кийин алар адамдардын ден соолугуна коркунуч келтирет деген сыяктуу пикирлер айтылып атат да. Менимче тыюу салуу аркылуу эмес, ушул аборт деген жакшы нерсе эмес, ушуга жеткирбеш керек, ушунун алдын алыш керек деген алдын алуу боюнча мамлекет иш жасаса жакшы болмок. Албетте бул жерде дагы көп акылдуу адамдар бар мамлекеттин башында. Алар деле бул маселени мындай көп ойлонушат болуш керек. Жалпы жонунан ошондой, Кыргызстанда көптөгөн мифтер бар. Ошол мифтерге ишенбеш керек. Эч кандай миллиарддаган акча, мисалы Кыргызстанда бир байларды камап койсо же болбосо тиги чиновниктерди 200 эмес 500-ün камап, тиги 50-сін атып берсең, атып таштасаң дагы Кыргызстандын тышкы карызын кутула турган акча чогулбайт. Анткени андай акча жок. Көмүскө экономикада деле андай миллиарддаган акча жок. Биз ушул нерсени мындай туура түшүнүшүбүз керек да. Кустуризациянын деле эффектиси жакшы болгон жок. Болсо мына биз Кыргызстандын бюджети менен бир канча миллиард, 10 миллиард бюджетке акча түштү деп бүгүнкү күндө мактанып отурат эле да бийлик. Андай болгон жок да. Эмне себептен? Анткени тиги бир саналуу эле бир байларыбыз бар болгону. Аны ошолорду эле улам кулагына сүйрөп алып барып эле тиги эмете берсе, анда кандай эптеп өчөңдөп мынтип бараткан экономикабыз деле оңкосуна түшөт. Алардын деле сыртка чыгып алып туруп, капиталын алып туруп сыртка качып чыгат. Мисалы мына карасаңар, жанагы Тимур Файзиев деген бизнесмен бар да. Албетте кайсы бир деңгээлде ал кандайдыр бир мыйзам бузган, же болбосо мыйзамсыз ишке барган болушу мүмкүн. Бирок ал деген ошол мыйзамсыз ишке эмне себептен барды? Мамлекет ага ошондой шарт түзүп бербеген үчүн, мамлекетте мыйзам жок болгон үчүн ал ошондой мыйзамсыз ишке барды. Бийлик органды, бийлик өкүлдөрү андан кандайдыр бир деңгээлде пара сураса, пара берген болушу мүмкүн. Бирок деген параны берген адамды эмес, ошол Файзиевди жана башкаларды эмес, ошол жанагы кайсы бир нерсеге пара алган мамлекеттик чиновниктерди жоопко тартыш керек. Биздин мисалы бийлик болсо, Файзиев 2 миллион доллар төктү деп туруп, анан кийин аны домашний арестке чыкты деди да. Ушунун өзү эле уже бүттү Кыргызстанга бизнес тиги инвестиция алып келгенге болбойт. 500 миллион, 10 миллион эмес, 50 000 доллар алып келгенде бул жака опасный деген мындай пикирлерди кооптонууну күчөтүп, ошондой пикирлерди калыптандырып коет. Ошон үчүн Кыргызстанда эң жөнөкөй фундаменталдык адам укуктары сакталыш керек. Ошондо ал мамлекетке инвестору да келет, коногу да келет, бардыгы келет, кызыгат да. Ошол көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Жакында келип кеттиңиз, өзгөрүүлөр барбы? Чынын айттың, оң жагын, сол жагын дейт. Өзгөрүүлөр бар, бирок ал өзгөрүүлөргө эшматтын, ташматтын же кайсы бир бийликтин деле көп тиешеси жок. Мисалы, Бишкекте көптөгөн жолдор оңдолуптур. Ал жанагы Кытайдын берген гранттарынын негизинде, кредиттердин негизинде жасалган жолдор деп атышат. Көп эле ошого салынган. Анткени Кыргызстанда анчалык деңгээлде мындай асфальттап акчаны немете турган мындай акча каражаты деле жок, аз да. Анан бюджет тартыш. Анан тышкары жанагы коопсуз шаар долбоору кандайдыр бир деңгээлде жакшы жыйынтыктарды берип тур. Мисалы, мурдагыдай эле акшыңдап жанагы тиги встречный полосага чыгып, анан кийин ызгытып, чаңызгытып шаарда беспредел кылгандар дээрлик азайыптыр. Андайлар деле бар, бирок өтө аз. Анткени анан адамдар эң негизгиси ошол линиядан, жада калса стоп линиядан ары ашпай калышыптыр. Ошого окшогондой бир топ байкалган, байкалбаган жакшы өзгөрүүлөр бар.
Анан терс өзгөрүүлөр болсо мурдагыдай эле, мурда кандай терс өзгөрүүлөр болсо, терс көрүнүштөр болсо ошондой нерселер бар. Негизинен тейлөө шарттары, мисалы кафелердеги тейлөө шарттары жакшырыптыр, супермаркеттер, жакшы супермаркет тип гипермаркеттер ачылыптыр. Алар ошол бардыгы тиги банктык карточка аркылуу электрондук түрдө соода саттыкка өтө башташыптыр. Бул дагы мени аябай кубандырды. Мисалы көп жерлерде мен мисалы Apple Pay менен эле төлөп жүрдүм. Мисалы Фрунзеге барам, продуктуларды алам, Apple Pay менен төлөйм, кетем. Кошелегимон тиги акчамды суруп, анан кийин аны сдачи барбы жокпу, тигибу деген жокмун. Мисалы анан кийин Яндекс Такси менен дайыма электрондук түрдө заказ кылам, акчасы карточкадан төлөнөт. Ошо менен каттап ары бери жүрдүм мисалычы. Дагы мындай ушуга окшогон көп мындай жакшы көрүнүштөр бар экен. Жакшы өзгөрүүлөр бар. Ошондой өзгөрүүлөр көбүрөөк болуш үчүн биз мындай жарандар кандай десем, сергек ой жүгүртүшүбүз керек. Сергек ой жүгүртүшүбүз керек. Мындай жаңы нерселерди бат кабыл алганга аракет кылышыбыз керек да. Жана ККМ деле ошондой чечимдердин бири. Жакшы чечим деп ойлойм болгону. Ошол ККМде мисалы мамлекет кандайдыр бир деңгээлде, балки мисалы мамлекет өзү кредит алып эле кандайдыр бир каражат бөлүп туруп, канча 1 миллион миңби канча ишкерлердин санына жараша мисалы кассалык аппараттарды алып келип туруп, анан ошону мисалы эмеге берсе болмок да, рассрочкага берсе болмок мисалы. Анан кийин ошол кайсы бир жерлерде балким аларды мындай канааттандырбаган нерселер болушу мүмкүн. Жалпы жонунан экономиканы тартипке келтирүү аракеттери бул жакшы жыйынтык берет келечекте. Анткени биз бардыгыбыз салык төлөгөнгө, бардыгыбыз мамлекетти урматтаганга, ага поддержка кылганга үйрөнүшүбүз керек. Жарандык, атуулдук көз караш, мекенчилдик мына ошол нерседен башталат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Дагы жакшы ойлор болгон болсо, сиздер менен бөлүшкөнгө аракет кылаган. Чоң рахмат.